Депутаттар өлү көп кетип атпадыбы, билесиздерби? Ошондо как раз бир күндө 20дан, 30дан жазылып аткан, чындыгыначы. Ошол кезде эле аябай сүйүндүм да. Алар айткан мага да. Айтты беле? Этишкен болчу. Анан кийин 270-чи болуп калдым. Анан кийин Ошол Элмира. кээде чыгып калам. Мен чындыгында өзүм жумуштамын, Арабай университетинде иштейм. 30 жыл мугалим болуп иштедим. Азыр мындай отделге отуруп алдым да. Мугалимдерди билесиңер, жылга китеп жазмай, жылга кагаз, анан ошонун баарын эме тажадым да чындыгындачы. Анан азыр отделге отуруп алдым, бирок университетте иштейм. Балдарыңарды алып келе бергиле. Буюрса, алып келгиле. Анан ошол аябай сонун. Это, Нургиза, сага аябай ыраазымын. Ушундай ишиң ийгиликтүү болсун. Ойлодум да, мамам ордунда десе, сразу ойлодум да. Эми кечирип койгула, биздин апаларыбыз өтүп кетти го. Бирок чындыгында чын энени чын эле сыйлаган кыздар экенсиңер. Бир тууган экенсиңер, э? Төрт кызбы? Төрт кыз, бир уулбуз да. Молодец, жакшы. Мен куттуктайм силерди. Биз да төрт кызбыз да. Анан билесиңер го, туугандарды ана мына деп жүрөт. Чындыгында эки эжем, бир сиңдим бар. Эми буларды аларды да киргизем буюрса. Анан силерге ишиңерге ийгилик каалайм, ишиңер жыла берсин астыга. Анан могу чатка кирип сүйлөшүп аткандачы, группада только позитивный сүйлөйлүчү. Мына айрыкча ушул эже, ушул эже деген эжелердин баары позитив сүйлөсө эле, калгандары унчукпай калат. Ошон үчүн бири бирибизди колдоп жүрөлү. Сиздерге ийгилик каалайм баарыңыздарды. Ушул эми бүгүнкү майрам да, ошо кимдин майрамы? Бир туугандардын майрамы экен. Вообще. День родственников. Не день А бир негизи туугандардын. Буюрса. Негизи бүгүнкү күн А именно бир туугандар. Бир туугандардын. Бүгүн бир туугандардын майрамы да. Рахмат силерге. Жана Анан региондорго бөлүнүшүп, мындай кээ бир сөздөр кетип атат чындыгындачы, ошону токтотолу.